Советтік Кыргызстандың белдүү жана белгилүү тележурналисти Кадыржан Жолдошов жөнүндө сөз боло калганда, аны менен бирге иштеген кесиптештери, Жоро Жолдош достору, Айтор Кимис менен баарлашпа, республиканын кайсы гана булуң бурчунда маанилүү окуя болуп жатса, күн десе күн, түн десе түн, ичкен ашын таштай салып, камера микрофонун көтөрүп алып жөнөп кетчү дешет. Чын чынында Кадыржан ага, мен агай менин окутуучуларымдын бири да. Устатым, анткени бул Кадыржан агай менен көп жүрүп калдым да чыгармачылык боюнча, ошо Кыргызстандын бир топ жерин кыдырганга дагы кошо жүрүп дегендей. Кыргызстан эле эмес, Казакстандын аймагына чейин кирип, анткени ал кезде союз мезгилинде Кыргызстандын малдары ошо Аңыракайга барып, Казакстандын территориясына ошол жакта жайлап кышташы да, ал жерге да ушундай алыс жерлерге, татаал жерлерге, кээде ушу бир жаштар бара албаган жерлерге ушу ошол киши дайыма ушул мен деп турчу да, мындай кабинетте отуруп же болбосо ушул жерде эле бирдемени ала коюп жаса коюп деген андай жок болчу. Анын үстүнө ушул машинанын дөңгөлөгү үстүндө жүрдү. Мына ушу кийинки өмүрүнүн бир кийинки соңку учурларында Ала Тоодо кабарчы болуп жүрдү, ушу Жалал Абад областы боюнча. Эми ошондо дагы ушул жака, ушу Жалал Абад менен Бишкектин ортосуна эки күндүн биринде ушу КАМАЗдар менен каттап, эми ушундай курактагы адам, анан өзүңүз деле ойлоп көрсөңүз, анан бир эле маалыматты жеткириш керек деп, анан маалыматты жеткиргиге келгенде аябай тынчы жок адам эле да бул. Ушул өзүнүн бир жасаган сюжети же тарткан ошол сюжети тууралуу аябай мындай улам улам сурап, улам улам мындай чынын айтканда жанды да койчу эмес да. Анын эфирге кетпей калса, эгерде эмне себептен кетпей калды деп, себеби мен элге айтып койдум эле, алар күтүп отурушту эле, бир чабандар же болбосо фермерлер, же пахтачылар, же суугачылар деп, эми алардын алдында кандай болом мен, уят болбодумбу, бул КТРдин атына ушундай сөз келип атпайбы деп, ушунчалык бир тынчсызданып, ушунчалык өз ишин сүйгөн киши гана ушинтип жасай эле чынында. Бул ар кимдин эле колунан келе бербейт. Ушул мына агай отурган жерде отуруп, сиз эмнелерди азыр ойлоп атасыз, эмнелер эсиңизге келип атат? Бул студия деген биздин ыйык бийик жерби жер. Канча кишиден интервью алган, канча кишилерди алып келген, иши кылып төрт эле саат уктачу эле, калганын баары жумуш дечи эле. Мен тияка кетип атам, мен бияка кетип атам, Аксууга кетип атам, мен тияка кетип атам, тоого кетип атам, Чаткалга кетип атам, алыс алыс районго барам, казарманга барам, срочно кет тиги деп аябай ушу эл менен иштечи эле, элдин арасында жүрүшчү эле да. Бул өзү биз бир райондон болобуз, университетти бирге өткөнбүз, бир общежитие жатканбыз. Ал журналист бүткөн, мен экен факты бүткөн. Анын ошо мектеп 10 классты бүткөндөн кийинки бүт турмушу менен таанышмын, кийин иштегенде бирге жүрдүк. Бул өзү абдан оор айтмакчы, неординарный жигит эле да. Мен бир нерсе айтсын келип турат, бул адамдардын сапатын адам жөнүндө айтыш үчүн анын иштеген жерин, замандаштарын, жолдошторун, замандын өзгөчөлүгүн ошол жөнүндө көп айтыш керек. Ошондо ал кишинин кандай экенин ошондо билсе болот. Себеби ал иштеген иште баштагандан баштап почти турмушунун, кызыл турмушунун баары ушул кыргыз телевизиядан өттү. Ал эми ушул телевизиянын сапаты, мамлекеттик кылган иши эң жогорку деңгээлдеги мезгил деп эсептейм мен. Демек Кадыржан так ошого татыктуу мындай кызматкер катарында ошондой эле. Айтылып өткөндөй, Кадыржан Жолдошович Кыргыз мамлекеттик университетинин журналистика бөлүмүнө өтөөрү менен эле өңгөлөрдөн өзгөчөлөнгөн таланты менен айырмаланып, 1958 жылы Москвада өткөн кыргыз искусство чеберлеринин экинчи декадасына барып катышып келген эң жаш таланттардын бири болгон. Ага себеп университетке өткөнгө чейин 1956 жылы Фрунзе киностудиясында тартылган документалдуу жана көркөм фильмдерде башкы каармандардын ролун ойноп, көрүүчүлөрдүн арзуусуна татыган. Менин жаңылыштыгым көркөм тасмасында колхоздун эсепчиси Айдардын образын алып чыккан болсо, Алымкан фильминде эпизоддорго тартылыптыр.
Эй, счетовод! А, ты все считаешь? Здравствуйте, Сабыраке. Потерял 37 копеек. 37 копеек? Да. И ты из-за 37 копеек трудишься, бедняга? Не ищи. На. На тебе рубль. Ох ты, это 5. Да бери 5 рублей, не обеднее. Вы не поняли, дядюшка Сабыр? Не я потерял, колхоз. Баланс не сходится. Биз балачак кезде биринчи кыргыз киносун көрүп, мен жаңылыштым дегенде. Ошондо ушу эң негизги ролду ошо акебиз ойноп, анан биз ошол жакта балачак кезибизде баарыбыз эле шапкебизди тескери кийип алганбыз да, мына арттан каратып баягы ошону подражать этип. Ищу тебя с самого утра. На свиноферму едем. Отчет задержали. Что случилось? Беда. Мы погибли. Назначена свадьба. Свадьба? Отец хочет выдать меня за Мусу. Ой, какая несчастная. За что он тебя возненавидел? Что нам делать? Чем ты расточила бы сердце? Не плачь. Мына ушундай өзгөчө талантын байкап калган ошол кездеги телевидениянын жетекчилиги Кадыржан Жолдошевичти университетти бүтөрүү менен эле пропаганда жана айыл чарба редакциясына улук редактор кылып кабыл алышкан. Өз ишине тың зирек жигитти 2-3 ай өткөн соң Ленинград шаарынын телестудиясына тажрыйба алмашуу жана билимин жогорулатуу боюнча атайы жолдому менен жөнөтүшөт. Ал жактан келери менен айыл чарба редакциясынын башкы редакторунун орун басары болуп дайындалат. Ал эми башкы редактор болуш үчүн ошол кезде сөзсүз түрдө коммунисттик партиянын мүчөсү болуш керек деген катуу талап коюлчу экен. Андыктан 1977 жылдан 1980 жылга чейин Алмата шаарына барып, жогорку партиялык мектепти бүтүрүп, коомдук жана партиялык иштерге активдүү катышкандыгы үчүн кыргыз радиосу менен телевидениясынан профсоюз уюму аны Москвада өткөн бүткүл дүйнөлүк олимпиада оюндарына жөнөтөт. Атам бери эже бир жакшынакай сонун бир ойлорду айтып кеттиңиз. Анан агайда эми жөн кеткен жок болуш керек. Бир топ шакирттерди тарбиялап кетсе керек. Анан ошолорду мындай санап өтсөңүз. Азыр учурда бизде ушу иштеп аткандар ким кимдер, агайдын ошол тарбиясын алган, таалимин алгандар кимдерди айта аласыз? Бул киши аябай жаштарга көп көңүл бурчу эле. Мына Мырзакул ушу колунду иштеп эметкен, ушул турмушка немеге жеткирип баарын айтып деп ошол. Анан Разак ол эмине Ломоносов бүтүп келди, бүтөрү менен бул жерге келип журналист болуп иштеп жүрдү. Аны дагы тарбиялады аябай жакшылап. Көп балдарды тарбиялап, көп балдарды өстүрдү. Анан мында бара жатканда ошо балдардан ала барчу эле. Жүргүлү биз тартабыз. Операторлор барчу эле ушуларды тартып, үйрөнгүлө деп баарын үйрөтчү эле да. Ошо цель, задача ушул балдарды үйрөтүү, өзүнүн жумушун билүү ушундай болчу да. Мен негизи өзүм Москвадан теле журналистикасын бүттүм. Тележурналистмин профессионал. Анан Москванын журналистика факультетинде ушундай бөлүм бар экен. Биз ошо окуп аткан учурда мен Кадыржан Жолдошевичти мен мурдатан жакшы билчүмүн ал кишини. Анан ал кишинин көп тарбиясын, көп баягы өзүм багытым алган чыгармачылык багытым ошо киши себепчи болду көп жагынан. Анан ошол жана телевидение бөлүмүнө кирип калышыма дагы ошол кишинин себеби абдан айткан сөздөрү абдан мени жетекчиликке алып ошол телевидениде окуп калдым. 79 жылы бүтүп келип Москва университетин ушул кыргыз телевидениясында иштеп калдым редактор болуп. Мунун адамгерчилиги дагы башкача эле. Барган жерде мен ошо журналист эле болбостон элдер менен баягы баарлашып ушу элдердин жана жакын тил табышып кеткенге дагы бул кишинин абдан жөндөмү күчтүү эле да, элдер менен абдан тез эле жакындашып кетчү барган жеринде. Мен ошол жагынан да бул кишиден анча мынча эмесин үйрөндүм. Адамдар менен ушундай сүйлөшкөн, мамиле түзгөндү, абдан мындай чыныгы жан дүйнөсү менен чын жүрөктөн сүйлөшчү да адамдар менен. Ошон үчүн бул кишиге тартылып турчу. Барган жеринде жетекчи болобу, жөнөкөй адам болобу,
бардыгы ушу кишиге ээрчип калчу да, ушу кишинин айткан сөзүн. Анан ооба, муну Кыргызстандын кайсы жерине барбасын баары билишет эле. Биринчиден, бул кишинин журналисттик өнөрдөн башка артистизми күчтүү болчу бул кишиде. Бул жанагы илгери ушул артисттик жолго кеткенде бул сөзсүз белгилүү чоң артисттердин бири болмок. 4-5 жакшы мыкты журналист болсо ушулдордун бири деп билчүбүз да биз эми. Бул киши кайсы бир жылдары Жогорку Кеңешке депутаттыкка талапкер болуп коюп калды да, талапкерлигин. Анан ошондо ошол эми эмнегедир мени мындай өзүнө жакын санап, ушундай жакшы эметтиби, мени менен кошо болсоң деп айыл арасына кыдырып дегенде. Анан чогуу бир жумача болдук Жалал Абадтачы. Ошо кайсы жерге барсак да, кандай жерге барсак да эле ал барган деле ошо Кадыржан аке кандайсыз келдиңиз? А тиги киши ошол жердеги адамдардын дээрлик баардыгын тааныйт экен. Жөнөкөйүн дагы, башкармасын дагы, башкасын дагы. Ошо баягы эскилерди эстеп, мурдагыларын эстеп, кимизи болбосун ошо ушундай аралашып сүйлөшүп кетет да. Бул чын дем ал депутат болоюн деп деле койгон жок болуш керек. Мүмкүн болгондур максаты, бирок эл арасында кадыр баркы ошондо билинди да. Биздин ошол кабарчынын артынан ошондой көзүнчө, анан артынан жакшы сөз жүрүп турса, бул ошол иштеген мекеменин дагы аброю. Кой 40 жылга жакын иштеди бул жерде иштептир. Ошонун ичинде ошол мен таң калганым ушул алгачкы күндөн баштап ошо акыркы ушул жерден колуна микрофон түшкөнгө чейинки мезгилди алып караганда мындайча айтканда ошол ат үстүндө жүрдү да бул. Ушу журналист катары ошол кесибин таштаган жок. Ошо өмүрүнүн акырына чейин микрофон, камера деген бул кишинин колунан түшкөн жок да. Эми канча энергия керек ошого? Ал журналисттердин ичинен абдан экстремальный шарттарда иштеген журналист болгон. Бул өзүнүн ишинин, өзүнүн кызматынын фанатиги болчу. Анын жүргөн жерлери кандай дейсиң? Акчай Арпанын сууктары, Тез Чаткал менен Алабыканын бийик тоолору, Тянь Шандын бийик жайлоолору, кыштоолору, завод менен фабрикалар, пахта талаалары, кырча талаалары жанашкылар. Анан жанагы алтын калем алды бул. Ал кандай алды? Ошол судакты суу каптап, абдан катуу бир трагедия болгондо, канча элдер сууга агып, канча элдерин көчүрүп, ошол жерде ушул судак эпопеясы жөнүндө жакшы телевизионный очередь тарткан. Аны абдан жогору баалашып, ошол эмгегине жанагы алтын калемди алган. Анан туугандардын баары чогулуп айтты, сен горячий точкада жүрөсүң, этият болсоң болот. Алар душмандар да атат да, кимдин ким экенин билбейт десе, жок, барбаса болбойт, элге кызмат кылбаса болбойт, баарыбызды башыбызды бекитип жата берген ал болбойт деп деп. Көп жылдары мен ушу ички иштер министрлигинде заместитель министр болуп иштеп жүргөндө бул акебиз менен ушу Ваткен окуясында биринчилерден болуп барып аскерлерди тартып кызыктуу ошол убакта мындай кырдаалдуу сюжеттерди тартып бул акебиз көрсөтүп турган кез эле да. 99 жылдары ушу Баткен окуясында бирге болуп калдык. Андан кийин 2000-чи жылдарында Чаткал окуясында аракем биз менен кошулуп алып баягы абадан тартып, тыягын тартып эми өз ишин аткарып атты, биз өз ишибизди аткарып аттык. Анан кийин Сузак борборун сууга таптап кеткенде ушу биринчилерден ошол жерде эле жүрдү, менин жанымда эле. Анан кийин ой аке суу алып кетпесин, этияттап тартыңыз деп да тамашалашып баягы бири бирибиз менен. Анан ошондо элдин көй кайын көбүрөөк тартып, көбүрөөк маалыматты жеткирип, анан ошондо мамлекеттик деңгээлде кырдаалдуу мындай чечимдер кабыл алынганда баягы элдерди жаңы жер берип, үй салып, ошол жака көчүрөйлү деген. Ошондо бул акебиздин эң чоң салымы бар да.
Чын эле Кадыржан Жолдошович эч нерседен коркпой жанын тоо келге салган учурлары көп болгон экен. Ал ички иштер министрлиги чек ара кызматындагылар менен бирге иштешип, жогоруда айтылып өткөндөй тоо таштарда арпа аксай алайкуу, ал турмак ысык көлгө сианит төгүлгөндө биринчилерден болуп жетип барып репортаж даярдаган. Бу агабыз кийинчерек мен чек ара кызматынын төрагасы болуп иштеп калганда бизде ишке кирип түштүк боюнча 3 областты тейлеп Баткен, Ош, Жалал-Абад областында. Анан ошондо көп кырдаалдарды ушу чек арачылардын турмушун тартам деп тетиги чоң алай, кич алайга чейин барып, анан ошондо да тамашалашып жүрдүк. Эй байке, эми коюңуз тияк, абдан эле бийик, эми сиз кичине караңыз деп. Бирок профессионалдык баягы сапаты күчтүүрөк болсо керек, жок барам деп барып ошолорду да тартып жүрдү. Тиги Кадыржан менен 70-нчи жылдан бери биз таанышпыз. Анткени ошо 70-нчи жылы тиги 7-нчи микрорайондо ошо жактан үч комнат үй алып, ошо жакта жашап, ал 3-нчи этажда, биз 2-нчи этажда бир подъездде жашап турдук. Балдар менен балдар мына Данияр, Айдар деген балдарым менен эркинбегимди жакшы көрүшөр эле ушулар. Анан кийин ошондо тиги селхоз немеде айыл чарба редакциясында иштеп жүргөн. Анан командировкага барып, командировкадан келет байкуш. Анан келгенде эле ой айылдын кымыз алып келдим, келгиле, ичели деп анан 10 жыл ошо жакта чогуу жашап, чогуу бири бирөдөй болуп жүрдүк да, жакшынакай болуп. Тиги бурун мааш менен менин жолдошум бар, подруга болуп жакшы жүрүштү. 3 уулду тарбияладык. Баягы Кудайга шүгүр дейт, Кудайга шүгүр. Ата энеден көп зависит эткен балдардын тарбиясы ошо биздин атабыз аябай кумир болчу балдарга. Айтканын айткан деген дегендей кылып жашачу эле чоңу правоохранительный органда полковник, кийиниси дагы КГБда полковник, жана кичинекейибиз ушу менин специалистим боюнча азыр медуста преподаватель. Ну, врач болду, врач болду, врач болду. Келиндерибиз да жакшы, балдарыбыз да жакшы, 7 небереңиз бар. Баягы кыргыздар айтат, Кудайга шүгүр деп, жакшы, Кудайга шүгүр. Кадыржан ажыбыз биздин тарбияга аябай чоң көңүл бурчу эле. Анан бизди үйрөтүп, турмушту кандай жашаш керек, кишилер менен кандай сүйлөш керек, бирөөнү бекерден бекер капа кылбагыла, бирөөнү бекерден бекер катуу сүйлөбөгүлө, ошентип жүрчү эле. 2 ай немеге Америка барып окуп келишти да, анан айтты 180 ушундай каналдар бар экен дейт, аябай өскөн өнүккөн жер экен дейт. Ошол жерге барып таң калып, аябай таң калып келди. Чехословакияга барды, Турцияга барды. Ал эми 2008 жылы муфтияттын өтүнүчү менен Сауд Арабиясына барып репортаж даярдап, ажылык мүддөтүн да өтөп келиптир. Турцияга жөнөп калдык. Турцияга ошо бир 10 күндүк туристтик путевка менен жиберип калды да. Кадыржан экөөбүз ошондо бир комнаттабыз, бирге жатып, бирге турабыз, бирге ичебиз. Экөөбүз ошо илгерки командировкаларга чыккандарын айтат, тиякта баргандагыларын, тияк биягын бүт айтып эле күлдүрүп эле ошентип атчу акуш. Анан өзү ушундай шайыр, ачык. Анан мен айнике деп койчу, айнике мен айтып берейин, сен уга бер деп эле анан мени күлдүрүп эле ошентип эле ушундай шайыр, жакшы киши эле бечара. Эжем, ушул азыркы берейин деген суроомду дайыма берем да. Себеби мындай аттуу баштуу кишилердин жубайларына бербей коюуга эч мүмкүн эмес. Баягы ийдиш аяк кагышат деп коетко. Ансы кандай бул ушул үйдө мындай тил табыша албай, бири бириңиздерди түшүнүшө албай, бир ал кишинин колу тийген же тили тийген учурлар болду беле? Жок, аны ал эмес, ушул жердегилер көп айтты да, бирөө менен сен деп урушпаптыр. Ну юмор өзүнүн умелын, он настоящий джентльмен болчу да, джентльмен, юморист, аябай. Элдин баары жакшы көрчү эле, туугандар жакшы көрчү эле, иши кылып көп жакшы деле көрүш керек эмес экен. Аябай эстүү киши болчу да. По конкурсу тиже прошла деп коет эле, тамаша кылыпчы. Ну достаточно было, мне тоже некогда было. Балдар 61-нчи школдо выше жанагы немеде математик школдо окушту, нам некогда было.
чуркап иштечили, мен да чуркап иштечилим, заслуженный врач, отличный здравоохранение, высшей категории. Ошол кездерде аябай чоң критерий бар эле да. Бир нерсени алыш үчүн, ошого жетиш үчүн сапаттуу жакшы иштеш керек. Ошондой, азыр критериясын билбейм, мен түшүнбөйм да. Ошого критерий керек кишиге, иштеш керек, кызмат кылыш керек, ошого заслуженный болуш керек. Вот заслуженный алсаң, эмгегиңе жараша болуш керек экен да. Эми чындыгында агайды бүт кыргыз эли аябай жакшы билет эже. Анан сөз түрдө бул кишинин ошо артындагы мурастары, небери чөбөрөлөрү же уулдарынан болобу, кыздарынан болобу бирөө жарымдай жолун жолдоткандар бар болуш керек да. Анан кийин ошолордун ичинен мындай бөлүп кимисин айта аласыз? Менин ушу кичинекей неберем Азиза, ошол кыз ошо атасын тартты. Немеге барып, Москвага барып, алтын медалга неметип келди, сыймыктанып. Эми дагы чакырып кетип, жок, ал танцы. Спортивный танцы да бу. Ошо ошондой келди. Балет. Эми дагы чакырып атышат, не знаем канча орунду алып келет. Иши кылып 200 кишинин ордунан ошол кыз пара ошо алтын медаль алып келишти. Өз ишине фанаты, кандай гана учур, кандай гана мезгил, кандай гана доорлор болбосун, калайык калкына жасаган кызматына жараша татыктуу баасын да алып отурган экен. Ал Кыргыз ССР-нин Жогорку Советинин ардак грамотасы, Лениндин 100 жылдыгынын медали, саламаттыкты сактоонун отличниги, президенттин алтын калем сыйлыгы менен жана Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери намына татыктуу болгон. Кесиптик чеберчилиги менен кийинки муундарга үлгү боло алчу бул инсан 1938 жылы Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу 3 Малай айылында жарык дүйнөгө келиптир. Көк арт орто мектебин бүтүрүп, калайык калктын кадырлуу уулу болуучу узак жолу ошентип тээ түпкүрдөгү айылдан башталган экен. Ата өлсө да ата билгенин үлгөсүн деген кыргыздарда сөз бар го, ошо туура сөз экен. Бир жерге барып туруп, ушу Кадыржан баласы деп, биринчи Кадыржанды эстеп, анан мени эме кылат. Мен ошо бул Кадыржан жакшы кишинин баласы, баласы деле жакшы болуш керек деп эми өзүм мактабайм. Ошентип эме кылышат. Мен да азыр улуу катары болуп инилериме айтам, ушундай кишинин балдарсыңар. Жөнөкөй киши эмес, простой киши эмес, ошо кишинин атын өчүрбөй, атын булгабай жүргүлө. Эл менен сүйлөшкөндө да ошентип атаңар жакшы киши болчу, атаңар ыйык киши болчу. Тем более ажы болуп келген чоң наам, кыргыздын мусулман баласына бул чоң наам.